15 yıldan beri bularda soğarıp durgan skvajnalar bardağı işten çıkıp işteye kalıp suunun joktuğundan. Taşdemir Tagaybeков Batken rayonunun Bujum aylının turunu. Al mından 15-20 yıl murda 40 tüpkö jakın örük bağınan tonnalagan tüşüm alıp jürgön. MMN tip örük baktarı kuurap otun aylanıp turgan kezi. Buga sebep sayız mezgilinde çıkarılgan skvajnalardın eskilgi jetip işten çıkkanı. Jana dagı elden sanı ösüp, jaŋı jerlerdin özdürtülüsü suga tusu tankıстыгына алып келген. Биздин Каралык айыл өкмөтү демилге которуп, ошон долбоор жазып, бүгүнкү күндө şu бактын үстүнөн жаңы скважина казылып баштады. Буга биз Бужум айылынын тургундары өтө кубанып кабыл алабыз. Кудай буйруса şu кураган бактарды кайрадан кабылына келтирип, жаңыдан бактарды отургузуп, бош кеткен жерлерди, жерлердин баарын кайрадан көрктөндүрөбүз, кудай буйруса. Жергиликтүүлөрдүн айтымында буга чейин да бир топ жолу кат жүзүндө тиешелүү жетекчилерге кайрылып, бирок майнап чыкпай келген. МММТ быйылкы жылы айыл тургундарынын көптөн күткөн мүдөөсү орундалганы турат. Эгерде бул скважина чыгып калса, канчалаган элге экономикалык салым болот дейт элеттиктер. Быйыл Кудай буйур мына иш башталды. Казылып атат бүгүнкү күндө. Чыгып берсе бизге элге жакшы болот. Жерлерге дагы көчөттөр тигилип, эгиндер кыса жакшы да мына. Азыр ишке ашып, эки скважина ушул жерден казылып атат. Бирөө ушул үлүш бактарын үстүнөн, дагы бирөө бул элдин айылынын ичинен жаңы конуштардан казылган жатат. Жакынкы чет өлкөлөргө барып, же Бишкекке барып эле иштегенден көрө ушул жерде бактарын ишке киргизип алса, ошол эле элге экономикалык чоң салым кошот да. Баткен облусундагы болуп өткөн акыркы чек ара окуяларынан кийин облуска өзгөчө макам берилип, анын алкагында жыл сайын 500 миллион сом бөлүнмөй болгон. Анда Баткен районун өнүктүрүү үчүн 125 миллион сом каралган. Бужум айылындагы эки тике суу кудугун казуу иштери да ушул аймакты өнүктүрүү программасынын негизинде жүрүп жатат. Карабулак айыл өкмөтүнүн Бужум айылында эки тике суу казуу долбоору жактырылып, акчасы чечилген 8 миллион сом акча. Кудай буйруса 20 күндүн аралыгында бул суу чыгат. Буйурса алгачкылардан болуп ушул чечүүнү талап кылган орчундуу маселелерди долбоорлоп киргизгенбиз. Ушул Бужум айылында суугат суу жана таза суу маселеси орчундуу болгондуктан биякта ушул суу казуу, суу элди суу менен камсыз кылуу долбоору ишке ашып атат. Бужум айылындагы жер астынан казылып жаткан тике суу кудугу бүтсө, секундасында 18 литр суу чыгып, 100 гектарга жакын жер сууга суу менен камсыздалат. Ал эми экинчи скважина жаңы конушка чыгарылса, жергиликтүүлөрдү суугат, ошондой эле ичүүчү таза суу менен да камсыздоого шарт түзүлөт. Максатбек Акылбеков, Ала Тоо 24, Баткен облусу.